Орозонун дагы бир касиети: сени күтүүсүз келген нерселердин баардыгына даярдайт. Мына, кудай сактасын, суу каптап атат, кудай сактасын, жер титиреп атат, кудай сактасын, кудай сактасын, көп нерсе болуп атат. Ар кандай абал мусулмандын башына келип калышы мүмкүн. Кул жеймин дейт куйрукту, кудай билет буйрукту. Кандай буйрук, билбейбиз биз. Ар кандай кыйынчылык, жакшылык келип калышы мүмкүн. Анан ошондой эле ар кандай абал болуп калышы мүмкүн. Ошол абалды жашаганга биз мажбур болобуз. Ошого орозо сага жардам берет. Ачка калыш ыктымалы бар, ток калыш ыктымалы бар, кыйынчылык болуш ыктымалы бар, суу таппай калыш ыктымалы бар, аздан жеш ыктымалы бар. Андан кийин биз өзүбүздү өзгөрткүбүз келет дайыма. Дейл Карнегинин китебин окуйбуз, кантип өзгөрөбүз деп. Ал өзү өзгөрбөй өлгөнүн билбейбиз, ошондон үлгү алгыбыз келет. А өзгөрүш үчүн орозо кармаш керек.